Allah subhanahu wa taala өзү сүйүүсү менен жараткан жаратылгандардын ичиндеги эң бийик даражалуу адамдын жашоосун дагы бир кооздук менен кооздоду. Ал да болсо периштелер. Периштелер биздин көзүбүзгө көрүнбөйт. Биз алардын кандай экенин билбейбиз. Алар жөнүндө маалыматыбыз ушу Куран сүннөттөн алынган гана маалымат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам периштелерди көргөн, периштелер менен мамиледе болгон, чоң периштелер менен доста болгон, жана ал зат айткан маалыматты билет. Периштелер мындай болот экен, мындай болот экен, мындай нурдан жаралат экен, алардын жынысы болбойт экен, алардын саны бизге белгисиз. Мына ошон чектелүү гана маалыматты билебиз, башкасын билбейбиз. Балким дагы жашоодо кээ бир такыба, аулия, балким окумуштууларга да периштелер көрүнүп турат. Балким адам түспөлүндө көрүнөт, буга бизде хадистер, далилдер көп келет. Же башка бир сүрөттөрдө көрүнөт. Бир сөз менен айтканда, периштелер биздин жашообузда курчап турган дагы бир ардактуу биздин мекендештерибиз. Бейиште чогуу болобуз алар менен, иншаллах. Бирок ушу периштелерге биз ишенебизби? Ушулардын бар экенине биз ишенебизби? Азыр ушул жерде Аллах субхану ва тааланы улуктап аткан болсок, өтүп бараткан периште токтоп калат дейт ушул сөздүн урматына. Аллах тааланын аты улукталып аткан жерде өтүп бараткан сан жеткис периштелер токтоп калат дейт. Дуа кылат дейт. Биз ушуга ишенебизби? Жамгырдын ар бир тамчысын бирден периште көтөрүп түшөт дейт. Биз ушуга ишенебизби? Же бизге мистикабы? Билим жолуна чыккан адамга, жигитке периштелер канатын төшөп турат дейт. Биз ушуга ишенебизби? Периштенин үстүндө басат экен, канатынын үстүндө басат экен. Биз ушуга ишенебизби? Атанын кызматында жүргөн ар бир уулга, атанын кызматын аткарып жүрүп, вара болуп жүргөн уулга, ошол кызматты бүтүргөнгө чейин Аллах таала бирден периште түшүрүп коет, ал уул үчүн дуа кылып турат дейт. Периште күнөө кылбайт, анын дуасы кабыл болот. Атанын кызматында жүргөн ул дуа кылууга убактысы болбой калбасын деп, Аллах таала анын ордуна дуа кылуучу периште түшүрүп коет экен. Биз ушуга ишенебизби? Периштелер бизге дуа кылат экен. Биз өзүбүз жалгыз намаз окусак да, фарз намазын окуганда биз камат айтабыз. Эмнеге? Биз менен сапка периштелер турат. Биз иман болобуз периштелерге. Ушуга ишенебизби? Biz hiç kim yok деп айтпашыбыз керек, анткени тегерегибизде периштелер бар. Биз ушуга ишенебизби? Периштелерге ишенсек, демек имандуубуз. Периштелер бар.